Ассаляму алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Бүгүн сиздерге бир кайрылуу тууралуу окуп берем. Биз ар дайым ушундай кайрылууну бири бирибизге айтып турсак, өзүбүз үчүн пайдалуу болот деп ойлойм. Бул кайрылуу инсандарга кылынган кайрылуу эмес, балким өлүмгө кылынган кайрылуу. Эй өлүм, билемин, бир күнү эскертпестен, эшигимди какпастан кирип келесиң. Колумда ишим, очокто ашым, жанымда аялым, көзүмдөгү жашыма карабастан кирип келесиң. Ооба, билем, кабар да бербейсиң, же күтүп да турбайсың. Азыр дүйнө жүрөгүмдө, арзуу тилектерим ойлорумда. Бир да ишим аягына чыга электе эле кирип келесиң. Айтайын дегеним, менин өлүмгө эч кандай даярдыгым жок. Үмүттөрүм болсо бир дүйнө. Ач экендигиме же ток экендигиме карабастан кирип келесиң. Сен келгениңде бир аз күтө турчу, бир аз тура турчу же кийинчерээк кел дегенге да үлгүрбөй каламын. Же болбосо бир нерсе алып алайынчы дегенге да үлгүрбөйм. Кабырда жалгыз калганда бизге эмне керек? Сен болсо керектүү нерселеримди, акыретиме даярдай элегимде, эч ким менен коштошо элегимде, акыркы акчамды эсебиме түшүрүп үлгүрө элегимде кирип келесиң. Уулумду соңку ирет көрүп алайын, акыркы ирет сөздөрүмдү айтып алайын дегениме карабастан кирип келесиң. Сен кирсем уруксаатпы деп да айтып олтурбайсың, көз жашка да карабайсың. Сен энелерди перзентсиз, перзенттерди энесиз калтырасың. Шан шөөкөт күлкүлөрдү так ортосунан үзөсүң. Ар жолу келгениңде бул жашоонун жалган экенин далилдеп, өзүңдү бизге эстетип турасың. Эй өлүм, эң көп эшигибизди кага турган, анан да ким бул дешибизди карап олтурбай турган чакырылбаган коноксуң. Сени көп жолу жолуктурабыз, бирок бат эле унутуп коебуз. Сен ойлорумда да, пландарымда да, калем кагаздарымда да, тамак ашымда да жоксуң. Бирок билемин, бир күнү кабар бербей, эскертпестен келесиң. Эч нерсеге карабай, сени унутканыбызга, сени келбейт деп алданганыбызга да карабай кирип келесиң. Сен эч кимге билдирбей үнсүз келесиң. Эй өлүм, билемин, сен куру кол келбейсиң. Мага жалгыздыкты тартуу кылып, баардык өкүнүчтөрүмдү, жетпеген арзуу кыялдарымды, армандарымды алдыма маржандай кылып тизип коюп келесиң. Эй өлүм, макул, кандай келсең келе бер. Качан келсең келе бер. Мен сенин келишиңе Роббиме ыйманымды, пайгамбарыма сүйүүмдү, салих амалдарымды даярдап коем. О Роббим, өмүрүмдүн акырын кайырдуу кылгын. Амалдарымдын акырын эң кайырдуусу кылгын. Күндөрүмдүн эң жакшысы ааламдардын Роббиси болгон Аллахымдын жамалын көргөн күнүм болсун. Амин.